Акмандын кара атын маалыматын баштай берели. Иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Келдим, жакшысыңбы? Кара аттын маалыматын бир четинен бере берели. Ратты ака. Жалды алдым эле да базардан. Анан билбейм, макташып беришкен. Эми азыр кайра өзүм кетишим керек болуп атат, муну сатып кете берсемби деп. Таштап кеткенди бул жерге каалаган адам жок. Ошого сатып эле кетсем деп. Жакшы экен. Кандай маалымат менен алдың эле, иним? Каяктын аты деди, улагы кандай деди? Улагын гарантиясы менен беришкен да. Анан Актерекпи, Жайтерекпи, эмне ачын. Актерек ачты, Актерек бар. Эрнис деген балада. Анан улагын көрбөдүм. Жазда алгансыңбы? Келе турган убакта кетип атам да. Ушул жерде болгондо го сатпайт эле. Өзүм кеткенче сатып эле кетейин деп атам. Жакшы экен. Жайы менен багыпсың да, курукта бактыңбы? Үйгө койдум, ака. Айгырда болдубу? Бактыңбы алып келип анда? Келип алып бактым, а. Жакшы, оңолуптун анда. Үйдө оча. Жакшы экен. Эми алары ошо эрнистердин айтымындай болсо, жакшы эле ат. Анан мен көрбөдүм ачыгын. Анан буягын өзү эл көрөт да, ат кандай экенин. Жакшы. Жашы кандай, иним, аттын? Жашын 3 ай деп алгам, ака. 4 ай болду да. Жакшы экен. Айгыры кандай чыкты? Үйүрү жакшы, ака. Гарантия. Жакшы. Буту кол, ден соолук жакшыбы? Зор, ака, бар жогу. Жакшы экен. Боюна да кызыгат да, көз сенемге кандай дейсиң? Бою ушу 1.60 тегерек болсо керек. Жакшы. Андан өйдө болбойт, ошондой. Ошого чейин, Ошого чейин. 60ка чейин. Ооба. 55тин үстү. Ошондой болуш керек. Үстү кандай, толо? Үстү толу, ака. Өзүнүн эмесичи, кыял жорук, мүнөзү? Жок, ака, өтө зор, караганга чык болбойт. Курчтуктары кандай? Белдери жок, өтө зор. Анан мен только тобун мактай албайм, себеби көрбөдүм. Мактаса, ошо балдар тааныгандар көрсө айтар. Мага ошентип беришкен да, гарантиясын. Жакшы. Мен өзүм салып көрбөдүм. Мен буту колун дагы жакындан тартайын, азууларын ачтырса, азууларын көрсөтөйүн. Ырас эле, канча кара аттын баасы, иним? Ака, ушу баасын 500 деп атам, сүйлөшөбүз. Кем болот да? Болот да. Жакшы, э? Жакшы экен. Тааныгандар болсо, жазып койсоңор болот. Жанагы таксыр Актерек неме, Эрнис деген деп атасың, мына азуулары. Жагы, Өтө жок. кабагы, маңдайы, омуроосу, туяктары жуунат экен бирок. Өтө жок. Жуунат экен, арткы туяктары кабырга капышты. Зору. Жогору бастырчы, мен чаткактырганда тартып коеюн, э. Бастырабыз, э. Болду, кайта. Эме жанагындай каккылап, соккулап көрсөтө албайбызбы? Ошентпей эле койсом, бир күн эле болду өзү. Кетем деп калып эле тарттырып атам. Макул анда, макул. Болду, жогору айдай бер. Мына ушул ат экен, кимге жакса, чалып байланышасыздар. Дагы жанынан келип көрүп алсаңыздар болот экен. Базар Коргондун Акман деп айталы. +996 227 227 91 11 91. 91 11 91. WhatsApp'ың барбы? WhatsApp ушул.